қолданып отам, қорқып отам, бірақ неме бәрібір үміттен отам, жақсылықтан. Студенттерді экзамен тапшырып, сүрдіп толқымданған бұл инсандар президенттік қызматқа атсалышқандар. Назарбек Нышанов мамлекеттік тілден тест тапшырған талапкерлердің көш башын түзді. Борбордық шайлау комиссиясы түзген графика лайық бардық талапкерлер мамлекеттік тілден сынақтан өтішті. БШК-ға арыз берген талапкерлердің тізмесіне лайық алғашқылардан болып 26 июль күні Назарбек Нышанов, Өмірбек Текебаев, Арстанбек Абдылдаев және Темір Сәриевтер экзамен тапшырмақ. Сынақ тапшырғандардың арасында Өмірбек Текебаев та болған. БШК-анын талапкерлигин каттаганы менен мамлекеттик тил сынагына катыштырган жок. Келбей калгандар боюнча борбордук шайлоо комиссиясы түзгөн тизменин ирээти менен кете берет. Биртем кетет. Ал эми жанакындай маселеси бар адамдар ал юридикалык, ал укуктук мейкиндикте мезгилде чечиле турган маселе. Борбордук шайлоо комиссиясына катталган талапкерлердин тизмеси алгач 59 жеткен. Бүгүнкү күндө 50 калды. Кечээ 14 августта Акбарал Айтекеев талапкерлигин алып салды. Буга чейин Марта Кыдыралиева, Муканбайжан Айманбаев, Камил Токтобаевтер көрсөтүлгөн күндөн баштап 5 календарлык күндүн ичинде шайлоо фондуларын түзө албай калгандыгына байланыштуу БШК аларды каттаган эмес. Кыргыз тилинен сынак тапшыруу президенттикке талапкерлерге коюлган негизги шарттардын бири. Тизмеде атсалышкандардын арасында айымдар да бар. Алар сынақты игиликтүү тапшырып сертификаттарга ээ болушту. Тиги компьютерный залдагы тест. Анткени ошондо көп эле мындай макал лакаптар анан кишине толкунданып сүрдөнүп отурдум. Анан бирок логика менен бирдемеге жеттим. Анткени 89% алдым ал жактан. Кишине оор болгондой сезилди. Анткени себеби кыргыз тили мындай көп кырдуу тил экен. Бир эле сөз ар кандай мааниге ээ болуп ошондун ичинен ойлонтконго жөн эле тесттин үстүнөн ойлонткон эмес жалпы кыргызстанда кыргыз тилинин тегерегинде саясатка да ойлонгонго туура келди да биз чын эле кыргыз тилди багып бөпөстөп кандай бир башка деңгээлге көтөргөнгө даяр болушубуз керек экен да мындай тесттерлөө бүт деңгээлдерде мамлекеттик кызматта иштегендердин баарына өтүп сөзсүз түрдө биз жылдан жылга ушуну өркүндөтүп өстүрүп турушубуз керек экен. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматы боюнча бүгүнкү күнгө 5 талапкер гана 30 000 ашуун кол топтогон. 25 августта чогултулган колдорду тапшыруунун мөөнөтү аяктайт. Мындан тышкары ар бир талапкер 1 000 000 сом күрөнү мамлекеттин эсебине төгүш керек. Ошондон соң гана БШК аларды расмий түрдө каттайт жана талапкер деген мандат тапшырат. Учурда эки талапкер бардык шарттарды аткарып мыйзамдын негизинде расмий түрдө катталды. Бүгүнкү күндө 110 000 кол топтоп бир талапкер алдыга чыкты. Президенттикке атсалышкан талапкерлердин ичинде эң жогорку 96% алып алдыга Адахан Мадымаров озуп чыкты. Жеңил деп айтпайм, бир топ оорчулугу бар. Биринчи бөлүгүндө 100 балл болбой 99 болуп калды, ошол өкүнүчтүү. Неге? Себеп баягы бир сүйлөмдү мындай түзсөң да туура келет, башка сөздөрдү колдонсоң да туура келет. Окшош сөздөр колдонулгандыгы үчүн ошол жерден кетип калдыбы деген ой бар, бирок 99 да жаман эмес. Мамлекеттик тил комиссиясы кабарлагандай 16 августта тизме боюнча алдыдагы президенттик шайлоого катышуу ниетин билдирген Марат Мергенов менен Темирбек Асанбеков тест тапшырып ийгиликтүү өтүштү. Ал эми Бакыт Керимбеков сынакка белгисиз бир себептен улам келген жок. Ошондой эле Роман Рименов талапкерликке жаш курагы жетпегендиктен чектетилген. Буга чейин эки талапкер Нусрет Мамедов жана Анвар Сартаев мамлекеттик тил боюнча сынак тапшыраардын алдында президенттик шайлоого ат салуушудан өздөрү баш тартышкан. Ал эми Куттубек Бешбаков жаш курагы талапка жооп бербегендиктен четтетилген. Ошондой эле Садыр Жапаровдун соттолгондугу жоюлбагандыктан БШК каттоодон өткөрүүдөн баш тарткан. Бул маселе боюнча жана камактагы башка саясатчылардын айынан БШК мүчөлөрү бир нече жыйындарды өткөрүштү. Кайсы жараны болбосун, ким болбосун, соттун чечими күчүнө кирбегенден кийин борбор шайлоо комиссиясы бардыгына бул ар бир жаранга биз ошол кыргыз тесттен өтүүгө бир эле кыргыз тесттен бардык маселелер боюнча бирдей шарт түзүп беришибиз керек эле да. Тилекке каршы биз муну бүгүн борбордук шайлоо комиссиясы муну аткара албадык. Ушул кезге чейин президенттик кызматка талапкер болуп катталуу үчүн мамлекеттик тил боюнча тесттирүүлөргө 46 киши катышты. Анын 41-ине эне тилди билет деген сертификат берилди. Бешөө керектүү упай топтой албады. Аларга сынактын жыйынтыгы тууралуу маалымат гана берилди. Аяна Мелисова, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.